Саламатсыңар бой, урматтуу достор. Жаңы эле интернет айдыгында Балыкчы шаарынын мэринин сөгүнгөнүн, коркутканын угуп калдым. Бул өтө жаман көрүнүш, бул жөнөкөй эле көрүнүш эмес, бул бүгүнкү бийликтин башкарып жаткандын кесепетин жыйынтыгы деп койсок болот да. Мына баарыңыздар билесиздер, СДПК партиясынын депутаты Мусабекова жаш кызды, журналист кызды коркутуп, сөгүп, зордуктатам, өлтүрөм дегенин иликтебей, кайдыгер карап, СДПК партиясы, фракциясы кароосуз калгандын айынан мына ошого окшогон мэрлер чыгып жатат. Эгер СДПК партиясы убагында Жылдыз Мусабекованы мандатынан ажыратып, аны жоопко тартып, элди алдына алып чыгып, мына КТРден чара көргөндө бүгүн алдагы Балыкчы шаарынын бандит мэрине окшогондор чыкпайт эле. Мына өзүңөр угуп көргүлө, азыр мен өзүн баракчама чыгардым. Өзүнөн улуу адамды, кызмат ордундагы адамды сөгүп, ашатып, коркутуп, өлтүрөм мен сени жана башка оозгалгы сөздөр менен сөгүп жатканын баарыбыз уктук. Тез аранын ичинде Балыкчы шаарынын депутаттары кезексиз жыйынга чогулуш керек дагы. Мындай бандит мэрди тез арада жумуштан четтетип, жоопкерчиликке тартыш керек. Мен оюмча коомчулук баардыгыбыз жапар тырмак мындай талапты катуу коюп, бул мэрди жөн эле депутаттар жумуштан четтетип койбостон жоопко тартыш керек дагы. КТРден жана башка маалыматтык каражаттардан көргөзүш керек. Кызматчылар, эл тарабынан шайланган, депутат тарабынан шайланган кызматчылар мындай жүрүм туруму менен биздин келечек муунга терс таасирин, тарбиясын берип, мамлекеттүүлүгүбүзгө, мамлекеттик кызматка чоң доо кетирип жатат. Ошондуктан Мусабекова окшогон, анан жаңы эле мэр мен тааныбайт экен, мына ошого окшогон мэрлерди сөзсүз жоопко тартууну баардыгыбыз талап кылышыбыз керек. Келгиле ушуну коомчулукка жайылтайлы дагы, мындай көрүнүштү экинчи болтурбай тургандай кылалы. Биз коомчулук, журналисттер чогуу ушундай кылалы. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, жакында интернеттен чыкты эле, ЗАГСтын бир кызматкери чыгып кетишке жана башка жаман сөздөр менен бир кардарга мамиле кылганын. Мына биздин баардыгыбыз улам чыгарып отуруп, ал адам жумуштан кеткенге аргасыз болду. Мына азыр дагы баардыгыбыз ушундай аракет кылалы. Себеби бул адамдар элге кызмат кылыш үчүн ошо кызматка келишкен. Элди сөгүп, кызматкерлерди сөгүп, коркутуп, аларды коркута турган үчүн келген эмес да. Ошондуктан баарыңарды чакырып кетет элем, келгиле жапар тырмак киригишейли дагы, мындай акмактарды кызматтан четтетип, экинчи кызматка келбей тургандай кылып жана жоопко тарттыра турган кылалы. Баарыңыздарга рахмат, келиңиздер жапар тырмак аракет кылалы.